Кутман кеч, кандайсыздар? Сиздер менен Бай Кыргыз каналы. Бүгүн 26-май, кечки саат 9. Бишкекте Моссоветтеги акча алмаштыруу жайлардагы акыркы жаңылыктарды сиздерге көрсөтмөкчүбүз. Видеону аягына чейин көрүп, лайк басып, комментарий калтырып коюңуздар. Анда эмесе көңүл буруңуздар. Доллар 83 сом 70 тыйын, евро 86, рубль 1 сом 16 тыйын. Доллар 83 сом 70 тыйын, евро 87, рубль 1 сом 16 тыйын. Доллар 83 сом 70 тыйын, евро 85 сом 80 тыйын, рубль 1 сом 16 тыйын. Бул жердеги курс төмөндөгүдөй. Доллар 83 сом 70 тыйын, евро 86, рубль 1 сом 16 тыйын. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат, сак саламатта туруңуздар.